жашоодогу эң негизги нерсе бул сүйүү. Сүйүүгө туруктуу болуп, ынтымактуу үй бүлө куруп, аны менен катар чыгармачылыкты бирге айкалыштырып кеткен өнөрдүү адамдарыбыз арбын. Бүгүн элге жетиликтүү урлары менен белгилүү болгон Замир Арыкбаевдин үйүндө турабыз, анда эмесе анын кичинекей мамлекети менен таанышмакчыбыз. Замир Арыкбаев кыргыз шоу бизнесинде таанымал ырчы болсо, үйдө мээримдүү ата жана жароокер жар. Ал эми ырчы мырзаны чыгармачылыгында колдоп, ага дем күч берип, оорун колдон жеңирин жерден алган өмүрлүк жары Лерайым. Учурда алар 3 кыздын жана 1 уулдун ата-энеси. Анан улуу кызыбыздын аты Акбермет. Ал азыр сабак кетти, 4-чү класста окуйт, жакшы окуйт. Андан кийинки кызыбыз Акбарал 1-чү класска барды. Кудай буйурса. Андан кийин Актилек аттуу уулду болгонбуз, ал 3-кө чыкты. Анан мына жакында эле жаңы жылдын жаңырышы менен эле Аксанат аттуу кызды болдук. Замир мырза менен Лерайым 11 жылдан бери чогуу түтүн булатып келет. Ал эми бүгүн биз алар бири-бирин канчалык деңгээлде жакшы билерин аныктап көрөлү. Суроолорубуз дагы даяр. Келинчегиңиз кандай гүлдү жактырат? Ошону точно билбейт экенмин. Иш кылып мен андай тигин жактырат, муну жактырат деп ойлойм. Гүл алып келип берем иш кылып. Мындай өзүм көзүмө жакшы көргөн гүлдү. Анан сүйүнүп эле алат. Өзгөчө роза гүлүн жакшы көрөм. Бирок негизи гүл тандабайм. Замир байкенин эң жакшы көргөн тамагы кайсы тамак? Манты жакшы көрөт. Ганфан жакшы көрөт. Лагман жакшы көрөт. Мантыны жакшы көрөбүз. Анан жубайым жасап берген тамактар бар, котлет. Акыркы жолу кандай белек бердиңиз эле? Сүйлөшүп жүргөн кыз жигит болбогондон кийин баягы үй бүлөлүү болгондо баягы эстей деле калбайт экен эмнеде баягычы жашоо турмуш менен мынтип эле бала чака тияк бияк болуп жүрүп элечи. Кандай десем белек бергенде деген мындай мен өзүм жактырган нерсем айтам анан ал акчасын берет да. Жолдошуңуз акыркы жолу машинасын качан жуудурган? Бир жума мурун же 10 күндөй болуп калды окшойт. Көптөн бери жутура элек да. Ашып кетсе 10 күн болду окшойт, 10 күндөн ашкан жок да. Эсимде жок, бирок 10 күндөн ашып калды окшойт. Келинчегиң сиздин кайсырыңызды жактырат? Ырларымдын баарын эле жактырат, бирок жанагы сенсиң деген ырды жактырат болуш керек менимче. Мага деген сенсиң деген ыр жагат. Ошол ырды жакшы көрөм да өзүм. Эң улуу кызыңыз кайсы күнү туулган? 2006 жылы 25 сентябрда туулган. 2006 жылы 25 сентябрда. Жалпысынан алганда түгөйлөр бири-бирин абдан жакшы билишет экен. Бир гана Замир Арыкбаев келинчеги кандай гүлдү жактыраарын даана айта алган жок. Роза гүлүн чындап жакшы көрөрүн билчү эмесмин, бирок кандай белек алып келсем да ошонун баардыгын роза гүлдөй кабыл алып жүргөнө мен аябай ыраазымын. Мен көргөм. Жок, 10 күн мурун баштасы тазалычу да. Ошондой эле ырчы мырза таң шоула берүүсүнүн көрүүчүлөрүнө каалоо тилектерин айтып кетти. Ар бир үй бүлөгө, жаш үй бүлөлөргө айрыкча бекем ынтымак, талыкпас эмгек кааламакчыбыз, бакыт каалайбыз. Гүлзат Осмонбекова, Самат Исмаилов, НТС таң шоула. Жүрөгүм ичим тез-тез сезимди ойготтуңуз.